Обода Лондон BBC саламатсыздар бы. Эл аралыкчыны спорт жаңылыктарымен таныштырып Эрмек Максутова. Утлавы же күтүлбөгөн жерден жеңип чыгабы? Британ парламенти Тереза Мейдин евро биримдиктен чыгуу келишими боюнча добуш берет. Тегеранда камакта отурган Британ Иран айымы медициналык жардам көрсөтүлбөгөнү үчүн ачкачылык жарыялады. Президент Эммануэль Макрон сары кийимчендердин 2 айга созулган кыймылына жооп кылып, улуу талкуу аттуу долбоорун ишке киргизди. Бүгүн кечинде Британиянын парламенти евро биримдигинен чыгуу боюнча премьер-министр Тереза Мей сунуштаган долбоорго добуш берет. Буга каршы чыккандар жана колдогондор Британ парламентинин сыртында чогулду. 2016 жылы референдум өткөрүлүп, Британия евро биримдиктен чыгууну чечкен. Мей айым өткөн айда утулары анык болгондо евро биримдик менен сүйлөшүүлөрдү улантуу үчүн добуш берүүнү артка жылдырган. Бирок бүгүн дагы ал утулары айтылууда. Продюсер Акчолпон Кой Чива Британ парламентинде болуп жагдайда көз салып турду. Биз андан Brexit боюнча парламенттеги добуш берүү тууралуу сурадык. Мен азыр Британ парламентинин тушундагы атайын медиа борборунда турам. Бүгүн Британиянын парламентинде депутаттар премьер-министр Тереза Мейдин Британиянын Европа биримдигинен чыгуусунун шарттарын аныктаган долбоору боюнча добуш бермекчи. 2016 жылы Британия Европа биримдигинен чыксын деген чечим кабыл алынгандан бери бул маселе абдан көп карама-каршылыктарды жаратып келет. Ошондуктан бүгүн дагы мына көчөдө каршылык акциялары жүрүп жатат. Так эле ушундай маанай Британиянын парламентинде дагы өкүм сүрүүдө. Андыктан Тереза Мейдин бүгүн сунуш кылып жаткан долбоору өтпөй калышы мүмкүн деп айтылууда. Анткени оппозициядагы либеристтер партиясы гана эмес, Тереза Мейдин өзүнүн партиялаштары дагы бул долбоордун бир топ жоболоруна каршы чыгууда. Парламент келишимди жактаса же четке какса эмне болушу мүмкүн? Эгер парламент Тереза Мей сунуштаган долбоорду кабыл алса, анда өкмөт мыйзамдык жобо кабыл алып, Британия 29 мартта Европа биримдигинен чыга бермекчи. Өлкөгө жеңилдетилген атайын өткөн мезгили берилет. Европада иштеп жаткан британдыктар ишин уланта берүүгө мүмкүн болот. Британияда жашап жаткан европалыктарга дагы кала берүүгө мүмкүн болот. Ошондой эле бекем чечим кабыл алынганча түндүк Ирландия чек арасы жалпы бажы аймагы катары ачык бойдон турмакчы. Ал эми Британиянын парламенти премьер-министрдин сунушун кабыл албаса, кызыктар ошондо башталат. Европа биримдигинен чыгууга жеңилдик берилбейт Британияга. Европада жашап жаткан британдыктардын жана бул өлкөдө жашап жаткан европалыктардын келечегине байланыштуу маселелер чыгат. Түндүк Ирландия чек арасы дагы бир топ көйгөйлөрдү жаратмакчы. Ошону менен бирге Британияда азыр бийликте турган консервативдик өкмөттүн тагдыры, Британиянын премьер-министри Тереза Мейдин келечеги дагы суроо жаратмакчы. Либеристтер партиясынын лидери Джереми Корбин эгер долбоор өтпөй кала турган болсо, жаңы парламенттик шайлоо өткөрүш керек деди. Ошону менен бирге жаңы сунуштарды иштеп чыгууга өкмөткө 3 күн берүү тууралуу өткөн аптада чечим кабыл алынган. Эмне себептен Brexit маселеси мынча карама-каршылыктарды жаратып келди? 2016 жылы жай мезгилинде Британиянын Европа биримдигинен чыгуусу боюнча референдум өткөндө өлкөдөгү добуш берүүчүлөрдүн 48% Британиянын уюмдун ичинде калуусун жактаса, 52% уюмдан чыгып кетүүнү жактаган эле. Ошол мезгилден тартып Британиядагы саясий, коомдук, бизнес чөйрөсүндө Brexit маселеси үстөмдүк кылып келди. Британия Европа биримдигинен канчалык деңгээлде саясий өз алдынчылыкка жете алат? Ал эми өлкөнүн бизнес, финансы мамилелери кандай тескерет деген маселеден улам көптөгөн карама каршылыктар жаралып, жалаң эле консерваторлор партиясы эмес, либеристтер партиясы дагы бир топ бөлүп жаруулар үстөлүп болгон эле. Жалпысынан либеристтер партиясы кандайдыр бир түрдө Европа биримдигинен чыгууну жактаса дагы, алардын добуш берүүчүлөрү бул маселе боюнча балким Европа биримдигинде калуу мүмкүнчүлүгүн карап, экинчи жолу референдум өткөрүүнү жактап келишет. Айтор бүгүнкү добуш берүүнүн жыйынтыгы ооба же жок деген күндө дагы андан аркы саясий кадамдар кандай болорун айтуу өтө кыйын болууда. Ошону менен бирге премьер-министр Тереза Мейдин дагы бул план өтпөй калса башка дагы планы барбы деген маселе турат. BBC кыргыз кызматынын башкы продюсери Акчолпон Койчиева Британ парламентинен биздин суроолорго жооп берди. Европа биримдигинен чыгуу боюнча добуш берүү жана башка орчундуу кабарларды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окуңуз. Ал үчүн бизди bbc.com/кыргыз деп издеңиз.
Сары кийимчендердин эки айга созулган кыймылынан кийин Франциянын президенти Макрон бул кыймылга жооп кадам жасоодо. Бул улуу талкуу деп аталган долбоордун алкагында марттын ортосуна чейин миңдеген жергиликтүү консультанттар өлкөнүн туш тарабында дебаттарды өткөрөт. Ал жыйындардын жыйынтыктары өкмөткө жеткирилет. Сары кийимчендер нааразылык акциясын токтотуша элек. Арапта да Франциядагы Бурж сыяктуу шаарларда өкмөттүн системасына каршы демонстрациялар уланууда. Акция катышуучулары көп болбогон менен алар негизинен тынч жада калса жайдары маанай айта турушат. Бирок алар президентке кысым көрсөтүүсүн уланышып, бийликти элдин пикирин угууга чакырышууда. Президент болсо алардын пикири эске алынып жатканын айтат. Демонстранттарды тынчтандыруу үчүн 10 миллиард евро бөлгөнүн жарыялап, президент Макрон учурда жоонун экинчи бөлүгүн коомдук талкууга алып чыгууну баштады. Президентти колдоочулардын айтымында муну менен бийлик Францияда көп кишилердин пикири эске алынбай келгенин моюнга алууда. Францияда нааразылык акциясы уланып жатканына 9 апта болуп кетти. Биринчиден бул француз экономикасы үчүн көп чыгым алып келет. Коопсуздукту камсыз кылган полиция кызматкерлери үчүн да кыйын болууда. Ошондуктан биз нааразылык акцияларын токтотуп, көчөлөргө демонстрацияга чыккандын ордуна коомдук талкууга алып чыгышыбыз зарыл. Буга чейин болуп көрбөгөн бул демократиялык көнүгүү өз пикирин билдирүүгө арналган ыкма. Мындай кызуу талкуу 2 айга чейин уланат. Талкуунун катышуучулары алгач онлайн түрүндө катталып, анын мазмунун жана маалыматтык пакетти алышат. Талкууга каалаган адамдар катыша алышат, бирок 35 000 мэр жетекчиликти колго алат. Марттын 15-нен тартып жыйынтык бир жерге чогултулуп, сунуштар бийликке жөнөтүлөт. Андан кийин чечим чыгаруу президент Макронго жүктөлөт. Сары кийимчендер сунушту дароо четке кагышкан жок, ошентсе да алар шек саноодо. Бул көз боемочулук. Анткени талкууга биз эмес, президент каалаган суроолор коюлуп жатат. А биздики эмне болот? Мен ага каршы эмесмин, бирок бул туура чечим болот деп ойлобойм. Көп талаптар айтылып жаткандыктан биз эмнени каалап жатканыбызды талкуулоонун зарылчылыгы жок. Президент Макрон дебатка болушунча көп адам катышса дейт. Ал салык, мамлекеттик чыгашалар, иммиграция сыяктуу маселелердин баары талкууланса дейт. Ошентсе да тобокелчилик бар. Эгер ал талкуудан кийин адамдар аны абдан кымбат экен же ишке ашууда эмес, же мамлекеттик саясатка каршы келет экен дегендей пикирин айтып чыгышса, бийлик жок, кечирип коюңуздар, андай болбойт деп өзү чечим чыгарсачы. Эгер сары кийимчендердин күткөн талабын көтөрүп, алардын үмүтү акталбай калса, анда абал мурдагыдан да курчуп кетүү тобокелчилиги бар. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Япониянын Олимп оюндары боюнча комитетинин башчысы өткөн айда француз полициясы тарабынан суракка алынганын айтты. Бирок Цуне Казу Такеда 2020 жылы Олимп оюндарын Токиодо өткөрүү боюнча эч кандай мыйзамсыз нерсе болгон эмес деп айыптарды четке кагууда. 2013 жылы Токионун комитети сингапурлук бизнесменге 2 миллион долларга тете төлөм жасаганына байланыштуу тергөө иштери жүрүүдө. Кайрымдуулук иш-чарасында киши колдуу болуп каза болгон Гданьск шаарынын мэринин элесине Польшанын ири шаарларында эскерүү кечелери өттү. Павел Адамовичке жекшемби күнү сахнада сүйлөп жатканда элдин көзүнчө кол салынган. Теги Гданьсктан болгон Евробиримдиктин башчысы Дональд Туск Адамович мырза жамандык менен күрөшкөн эр жүрөк инсан болгонун айтты. Бул кылмышка байланыштуу бир кишиге кылмыш иши козголду. Ирандын орбитага спутник жөнөтүү аракети ишке ашпай калды. Өлкөнүн телекоммуникация боюнча министри спутник жарым-жартылай ийгиликтүү болуп, бирок орбитага жетпей калганын маалымдады. Ошондой эле министр спутниктен эмки кое берилиши ийгиликтүү болот деген үмүтүн билдирди. Тегеранда камакта жаткан британ-ирандык Назанин Закари Раткли ага медициналык жардам берилбегени үчүн нааразылык иретинде ачкачылык жарыялады. Закари айым тынчылык кылганы үчүн 2016 жылы 5 жылга абакка кесилген. Ал бул айыптарды четке кагууда. Тышкы иштер министри Джереми Хант Ирандын Британиядагы элчисин маселени талкуулоого чакырды. BBC'нин дипломатиялык маселелер боюнча кабарчысы Каролайн Холли баяндайт. Назанин Закари Раткли дээрлик 3 жыл мурун кичинекей кызын Тегерандагы үй бүлөсүнө алып баргандан кийинки учур.
ал үйүнө бара жатам деп ойлогон. Бирок аны Ирандын революциялык гвардиясы токтоткон. Ошондон бери ал 1000 күндөн ашуун Иранда кармалып жатат. Мунун айынан ал физикалык жана психикалык жактан катуу запкы тартууда. Өткөн аптада Ирандын телеканалы бул видеону алгачкы жолу көрсөтүп, Назанинге болгон кысым дагы күчөдү. Бирок анын жолдошу Ричардтын айтымында Назанинди ачкачылык жарыялоого мажбурлашкан. Алар аны Британияга каршы Иранга тыңчы болуп беришине кысым көрсөтүп жатат. Өзгөчө эл аралык өнүктүрүү бөлүмүнө тыңчы болуусуна. Өткөн аптадагы видеодогудай Назанини революциялык гвардия менен байланыштырууга аракет кылып келген Small Media деп аталган уюмга тыңчылык кылууга үндөдү. Бирок алар менен анын эч байланышы жок. Өткөн жылы жай мезгилинде Назанинди кыска убакытка бошотуп, кызы менен жолуктурушкан. Ричард мырза жубайынын неврологиялык ооруга чалдыкканына, көкүрөгүндө шишик болгондугуна карабай, ага дарыланууга уруксат бербей жатышат деди. Ал Назанин үчүн мунун кесепети оор болот деп айтты. Ачкачылык жарыялоого аргасыздан барды. Жаңы жылга чейин ал бул тууралуу көп айткан. Эми бул кадамга аргасыз барып, ооруканага жатып калбаса экен деп жатам. Ал бул чечимди оңой кабыл алган жок. Дүйшөмбү күнү түштөн кийин Ирандын Британиядагы элчиси тышкы иштер министрлигине чакырылды. Британиянын тышкы иштер министри Джереми Хант Назанин Загари Редклифтин ачкачылык жарыялоосу Ирандын чыныгы жүзүн көрсөтүүдө деди. Ошондой эле ал Назанин боштондукка чыгарылмайынча тынчыбай турганын айтты. Жаңылыктардын соңунда Ливанда тартылган кооз тасманы көрсөтө кетели. Ал жерде лыжа сезону жүрүп жатат. Видеодо көрсөтүлгөндөй, Седарс корогу кышкы жомоктой карга көмүлүп, кооз болуп турган кез экен. Европадагы Альп тоолорундай болуп, Ливанда да бул кыш өтө суук болуп, кар көп жааптыр. Бул жана башка жаңылыктар азыр интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузда уксаңыз болот. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube-дан да тапсаңыз болот. Ал үчүн бизди bbc-kyrgyz деп издеңиз. Биздин бул даректерге блог, макала жазып, сүрөт, тасма тартып салып турсаңыз, биз аларды окурман, көрөрмандар менен бөлүшөбүз. Сиздер менен мен Эрмек Максут болдум. Эфирде кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар.